Сиздерге сонун вариант буюрса көрсөтөм. JAC К7, 540 ат күчү, 2020-жылкы, МАН мотордо кетет бул. Коробкасы механика экен. 2020-жылкы, 4-ай экен. Вин коддору полный оригинал, состояниясы жакшы экен. Ортодон өйдө эки бакта кетет экен, бир кичинекей, бир чоң. Дөңгөлөктүн акыбалдары да жакшы экен. Мынакей, 80% железно бар. Подушкада кетет бул машина. Мынакей. Анан тормозу дагы дисковый экен. Дисковый тормозда. Рамасынын акыбалы жакшы экен. Үстүнөн да бир көрсөтүп коеюн. Мынакей. МАН мотордо, ретардасы бар. Рамасынын акыбалы ушундай. Аварийный жерлери жок. Салонун да бир көрсөтүп коеюн сиздерге. Бийик кабинада. Эң жаманы ошо стоячий кондиционери жок экен. Бирок өзүнүн штатный кондиционери бар. Отургучтардын акыбалдарын көрүп атасыздар. Кожаный, ортосу мындай комбинирован экен. Механика, 12 ступка, двухспалка. Мынакей. 290 миң километр жүргөн, оригинал деп жатат. Аны эми текшеребиз. Сизге кызыктуу болсо ушул автоунаа, бизге чалыңыздар, жазыңыздар. Кыргызстанга же башка жака деле чыгарып бере беребиз. Баасы 23 500 доллар без таможни.